Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул ушундай VIP ала турган, VIP менен иштей турган сайт экен. Бизде азыр VIP 1 жабык, бизде VIP 2 ачык. 23 доллар деп турат. Азыр бул жака кирип туруп задание аткарабыз. Задание аткарабыз, ушундан түшкөн акчаны чыгарууга коебуз. Задание аткарып бүттүк, эми withdraw басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. USDT TRC 20, USDT BEP 20га чыгарсак болот экен. Бул жерден копировать этип алып атабыз USDT TRC 20нын адресин. Мына, достор, 2320 деп жазып алдык, бул жерге адрес койдук, бул жерге паролду жаздык. Эми confirm ду басабыз. Успешно кетти акча. Эми акча түшкөнчө сиздерге тарифтер боюнча маалымат берип турайын. Бул жерде VIP 1 тарифинде күнүнө 4 доллар 25 цент иштейт экенбиз. Ал эми VIP 2 тарифинде, биз алган тарифте, 86 доллар салып, күнүнө 23 доллардан иштейт экенбиз. Бул тариф ошондо мынакей 19.11-айдан 19.12-айга чейин иштеп берет экен, ошондо бир ай иштеп берет экен. Андан кийинки тариф 280 доллар экен, күнүнө 75 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 1200 доллар экен, күнүнө 130 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 280 экен, күнүнө 750 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап көрүп чыксаңыздар болот, VIP 8ге чейин бар. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. Баасы 86 доллар турат экен, 23 доллар иштеп чыгарууга койдук. Мына, достор, 19.11.2024-жылы 16дан 26 мүнөт өткөндө 23 доллар чыгарууга койгонбуз. Мына, достор, 23 доллар 20 цент түштү. 20 цент башында кирип, карусель айлантканыбызда 20 цент түшкөн. Мен регистрация болуп, акча толуктап жатканымда ошол менен кошулуп, мынакей, 23 доллар 20 цент түштү. 2024-жыл 11-ай 19у 16дан 27 мүнөт өткөндө. Биз 26 өткөндө чыгарган экенбиз, ошондо бир минуттанын ичинде акча биздин баланска келип түшүптүр ушул сайттан. Достор, бул сайтка акча салып иштейбиз. Биз алган тарифте 86 доллар салып, 23 доллар чыгарууга койгонбуз. Акча түштү, акчасын текшерип көрдүк, азырынча төлөп жатат. Анан бул жерде дагы кошумча кандай кылып иштейм дегендер үчүн Теям деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1 процентте акча түшүп турат. Адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12 процентте түшөт, ошондуктан 12 проценти түшөт салган акчасынын. Ошондуктан команда түзүп иштегениңиздер дагы жакшы. Анан акчаны кантип салам дегендер үчүн бул жерди басып, бул жерден USDT TRC 20нын адресин аласыздар же болбосо Трондун адресинде, же болбосо BEP 20нын адресинде, же болбосо BNBнын адресинде акча салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө BEP 20нын адресинде акча салып иштейм. Кээ бир күндөрү акча салганда сайттарга бекер болот, комиссия албайт, а кээ бир күндөрү 0,30 цент алат, аябай аз комиссия алат. Ошондуктан ушул сетте акча салганыңыздар жакшы. Анан бул жерде подарканын эмблемасы турат, бул жерди бассаңыздар, сандыкча турат. Ушул сандыкчаны артыңыздарда адамдар 17 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачсаңыздар, ичинен кандайдыр бир доллар акча чыгышы мүмкүн, ошону чыгарып алууга болот. Анан бул жерди басып, бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот, бул жерден группасына кирсеңиздер болот, группасына кирип дагы маалымат алсаңыздар болот. Ошондой, достор, биз бул сайтка 86 доллар салып, 23 доллар бүгүн эле чыгарып алдык, азырынча төлөп жатат. Бирок VIP тарифтеринде көрсөтүп тургандай аябай чоң проценттер менен төлөйт, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Мен бул сайтка 100% гарантия бербейм, өзүм дагы риск кылып иштеп жатам. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Риск бар экенин унутпаңыздар. Акыркы акчаңыздарды же карызга алып, же кредитке алып акча салуунун кереги жок. Ошол, достор, риск бар. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.